Учурдакта жүрмөш үчүн бизге 3 жээк, 2 түр, 2 бирөө оң, бирөө сол чиратылат. Анан бир эле убакытта ушул тоң жергесинде деле ушул биринчи кийизди, андан кийин 2 жээкти, андан кийин кайра кийизди. Бир убакытта 4 элементти чогуу кармап жүрмөйбүз. Шырыкты көргөзсөк, бул мынакей бул жөрмөлүп бүткөн, аркасы мындай болот дагы. 2 жээк менен жөрмөлүп, андан кийин бул ичтике салынат дагы, анан ар бир ою шырылып. Конокторубуз келип, ушул шылдактын цветин өзүлөрү тандашты да, ушундай 3 цветтен болсун, бирөө көк болсун, бирөө серый болсун, бирөө голубой болсун деп, анан жээктерин дагы өзүлөрү тандашты. Бул биринчи эметкенде ал ушундай таң калып, ушундай чоң шылдакты чет элдиктер дагы заказ беришет экен деп таң калдык. Бирок жасалып бүткөндөн кийин ушун жасалып бүткүчөктө аябай көп эмгекти талап кылат да. Мунун кийизин жасаш керек, андан кийин цветин ошолордун ою боюнча боеш керек, анан алар сатып кеткенде абдан өзүлөрүнө абдан жагып, интернетке реклама кылып, биз ушул Кыргызстанга барып ушул шылдакты өзүбүздүн оюбуздагыдай шылдакты сатып алдык деп Рональдонун, Американын белгилүү футболчусу Рональдонун эжеси сатып алып кетти ушул шылдагыбызды.